Береги тар бөлмөдө машыгып жаткан айчырайлуу айым кыздар Жалал-Абад шаарындагы Ратбек Санатбаев атындагы олимпиадалык резервтер спорттук мектебинде спорт оюндарынын олимпиадалык түрүнө кирген кыз-келиндер күрөшү менен машыккан кыздар. Жогоруда ата аталган олимпиадалык резервтер спорттук мектебинде 25 окуучу кыздар жана 5 студент кыздар машыгат. Алардын арасынан тандалган 15'i Жалал-Абад облусунун курамына киришип, такай машыгууларды өткөзүшөт. Аяна Айтиева Жалал-Абад шаарындагы Бекмамат Осмонов атындагы мектеп гимназиясынын 9-чу классынын окуучусу. Ал жакында Бишкек шаарында 17 жаштагы кыздар арасында Кыргызстандын чемпионатында 2-чи орунду жеңип алган. Бүгүн 8 март аял затынын эл аралык майрамы күнү да машыгууларын токтоткон жок. Анткени алдыда чоң мелдештер турат. 2024 жылдын 24 февралында Бишкек шаарында болуп өткөн Кыргызстан биринчилиги чемпионаты кадеттердин 17-18-тинде болду. Ал жерде 2-чи местаны ээлеп калдым. 2-чи местаны ээлеп калганымда мындай соперниги менен анча келише албай калдык. Ошол үчүн 2-чи местаны ээлеп калдым. Эми кийинки жылы 115-та дагы күрөшөм чемпионатка. Ал жакта биринчини ээлешке аракет кылабыз. Спорт аба ырайын жана майрамдарды тандабайт. Андыктан күрөшчү кыздарыбыз күн сайын экини өмөттө кыз-келиндер күрөшү менен же спорттук термин менен айтканда эркин күрөштөн талбай машыгууларды өткөзүшөт. Аларга таандык болгон бүгүнкү айымдардын майрамында да өзүңүз көргөндөй кыздарыбыз машыгуу залында, дейт машыктыруучу агай. Эми кыздардын кызыгуусу эми биринчиден зал ачылганына 2 жыл болду. 2 жылда бул Айсулуу дай, Мээримдей, Айпердей болобуз деп кызыгып, өздөрү келип, ошону тренировка кылабыз деп тренировка болчат. Эми мына 2 жылда жакшы, результаттар жакшы, чемпионатта 2 болду, былтыр чемпионат 3 болгон. Жалал-Абадтан 2 күмүш, 1 коло медаль алышты кыздар арасында. Кыз келиндер арасында жалал чемпионат Кыргызстанда. Мындан дагы булар дагы Кудай кааласа чемпион мир, чемпион Азия, Олимпиад чемпиондору деп максаттары бар. Ошого булар аракет кылып, күнү калтырбай, ошо калтырбай тренировка болчат. Азыркы кезде биринен сала экинчиси күрөштүн ыкмаларын терең үйрөнүп жаткан спортчу кыздар май айынын башталышында Бишкек шаарында өтүүчү Кыргызстандын чемпионатына кызуу даярдыктарды көрүшүүдө. Мамат Кадыр, Мамат Алиев, Тагайбек Акматов, Жалал-Абад шаары.